саламатсыздар бе? Эмесе Кеошондо программасы. Социал-демократиялык партиянын экс-президент Алмазбек Атамбаевди колдогон мүчөлөрү 6 апрелде өткөрүлгөн курултайында сөз эркиндигин коргоо комитетинин аткаруучу директору Адил Турдукулов партиянын саясий кеңешине мүчө болуп шайланды. Аны менен Турдукулов өзүнүн журналисттик ишмердигин өз ыктыяры менен токтотту десе болот. Ошол эле саясий кеңешке мүчө болуп кирген Дмитрий Ложников дагы өз журналисттик иштерин токтотууга тийиш. Эгер ал Апрель телеканалынын жетекчиси ойдон кала берсе, анда телеканал КСДПнын пропагандисттик куралы экенин моюнга алган болот. Мурда деле ошондой болчу жана аны элдин баары билчү, бирок ага карабастан айрым эксперттер Апрелди маалымат каражаты деп эсептечү. Саясий укуктук изилдөөлөр борборуна 7 апрель күнү интервью берип, Турдукулов ал башынан социал-демократиялык идеяга берилгенин айтып, кыргыз коомунда дагы андай адамдар көп экенин билдирди. Анткени советтик мезгилде жашап калган ал эл социалдык теңчиликке ишенет. Социал-демократическая идея в нашей стране, когда социал-демократиялык идея биздин мамлекетте бир топ тамыр жайган. Анткени СССРдеги коммунисттик авторитаризмден коом капитализмге карай бурулганда бир топ адамдын көңүлүндө социал-демократиялык идея сакталып калган. Биздин эл солчул. Является востребованной, потому что в основной массе наши люди, они такие более левацкие. Бирок маселе Кыргызстандын социал-демократиялык партиясы өзү ошол социал-демократиялык идеологияны карманбай калганында. Эгер Турдукулов андай абалды оңдойм десе, саясий кеңештин башка 40 мүчөсү ага жол бербей коюшу мүмкүн. Анткени партиянын төрагасы Атамбаев өзү теңсиздикти тааныбайт жана ал мультимиллионердердин баалуулуктарын сыйлайт. Бирок Турдукулов андай адамга ишенет экен. Ну, я бы не исключил еще того, что у меня. Менде прагматикалык дагы максат бар. Партиядагы бийликти мага өткөрүп бере тургандыгы жөнүндө Атамбаев мурда бир нече жолу айткан. Ошондуктан менде анын ордун басам деген амбициям бар. В некотором будущем занять его место. КСДПнын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева бир күн өтө электе Турдукуловдун мындай кыялданысын жокко чыгарып салды. Анын айтымында партиянын төрагасы Атамбаев болгон жана боло берет. Мүмкүн мындан 10-15 жыл мурда Атамбаев чындап эле ошентип айткандыр, бирок ага өз алдынча ойлонгон жана аракеттенген жаштар эмес, кол бала боло тургандар гана керек. Мисал катары КСДПнын жаштар канатынын мурдагы жетекчиси Ринат Самудиновду эле келтирсе болот. Ал жөнөкөй эле праймериз өткөрүү демилгесин көтөргөн, бирок дароо партиядан куулуп чыккан. Атамбаевдин жетекчилиги алдындагы партиянын бүткүл тарыхы ал социал-демократиялык идеяны гана эмес, саясий партия эмне экенин дагы түшүнбөгөндөй сыяктуу. Түшүнсө дагы ал бардык саясий идеяларды мүмкүн болушунча пас деңгээлге түшүрүп, аларды жеке таасир же жеке өзүнүн кызыкчылыгында гана чечмелейт. Маселе анткени Атамбаев жалгыз эмес. Өздөрүн саясатчы деп эсептеген көптөгөн башка адамдар дагы азыр ошондой популисттик деңгээлде жана кыргыз коому ошондой абалга келгенине Атамбаевдин өзгөчө эмгеги сиңген. Мен ал досума 24 жыл сендирүү. Президенттикке чейин апар. Саунага барсам, ресторанга барсам, мерчитип алчумун аркама. Дал ошол себептен Атамбаевдин өзүнүн партиясынын ичинде ага каршы чыккандар көп болуп, алар Атамбаевсиз КСДП деген кыймыл түзүп, партиянын өз алдынча курултайын өткөрдү. Маселе алар дагы жеке мамилелер деңгээлинен көтөрүлө алган жок, бирок андан дагы чоң маселе Атамбаевдин саясий кудуретсиздигине карабай, көптөгөн билимдүү адам ага колдоо көрсөтүп жатканында. Кандай идеяны болбосун, кандай саясий башкаруу системасын болбосун, өнүгүүнүн кандай багытын болбосун, биз Кыргызстанда колдоно баштаганда анын баарын өзүбүздүн айылдык деңгээлибизге түшүрүп салабыз. Анткени карапайым же билимсиз адамдар гана эмес, чечим кабыл алып жаткан саясатчылар дагы мамлекеттик же жалпы улуттук деңгээлге көтөрүлө албай жатат. Мамлекет жөнүндө дээрлик эч ким ойлобойт. Кеп ошондо саламатта калыңыздар.